Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтүгүн аңгаталуучулары, туугандар! Бүгүн биз Ош областы, Өзгөн району, Мырзакей айылындабыз. Мырзакей айылында мына ушундай тону таза болгон, жакшы, тектүү жылкы сатып коюлуп жаткандар. Мына ушул аттын маалыматын катарынан эсинен алабыз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, кол иретинде бир бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушундай сын сыпаты келишкен жакшы жылкы сатып коюлуп атат, туугандар. Эсинен катар маалыматын алабыз. Ассалому алейкум! Салам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бул ат чистый Амадордун баласы. Амадорду биз үйгө алганда ошондо эки эле колун түшкөн, бирөөсү ала, бирөөсү ошо тору, Амадордун копиясы. Мен эми кол бала кылып тарбиялап жүргөнмүн. Жашы жаңасы. Азыр жаңасы болду. Жаңасы болду, бирок булакка чабыл элек. Эми ала турган адамдар тарбиялаш керек. 4 жашар, бою 1,60 бар. Бою 1,60, 4 жашар. 4 жашар. Жанагы Манас Ниязов биринчи чалып жүргөн Амадордун. Ошонун баласы да. Түз баласы. Түз баласы, линиясы ошонуку. Линия ошол Амадордун түз баласы экен. Жаныбарды көрүп атасыздар. Амадор ошо келип үйүргө жүргөн экен, анан ошодон туулган мына ушул тору ат. Өзүнө окшош копиялуу экен жаныбар. Жаныбарды көрөсүздөр. Бою 1,60 чыгат дедиңиз. 1,60 бою, 1,60, аябай күлүк. Өзү күлүк. Өзү күлүк ат. Куусаң жетесиң, качсаң жеткирбейт да. Жеткирбейт тең а. Жеткирбейт. Ошол атасы эле тартыптыр да. Атасынын копиясы өзү. Көргөндөрдүн баардыгы эле Амадор дейт тең а. Амадордун копиясы дейт. Анан эми бизде булакка чаба турган адам жок. Мен өзү атка кызыгып эле, жөн эле для интерес кармайм да аттардычы. Баягы любительский десеңиз мындай. Любительский, жакшы аттарды кармап турам өзү. Мына жаныбар негизи Амадордун түз баласы. Эми Амадор өзү беш бешке чабып жүргөн да. Буну деле ошол беш бешке тарбиялап үйрөтүп алса, негизи күлүк деп атасыз жаныбар а. Азыр сууп даярбы өзү? Жок, сууп даяр эле эмес. Даяр эмеспи азыр? Ооба. Негизи баягы суутуп даяр боло эле экен. Негизи жаныбар буту колу тазабы? Таза, буту колу таза, жем жеши бүт баары таза. Ден соолуктары жакшы. Ден соолуктары жакшы, баардыгы жакшы, жайында вообще. Жаныбарды жанынан да көрсөтөлүчү. Ушундай токтотчу. Жаныбар Амадордун түз баласы. Жаныбар мына ушундай жакшы, тектүү жылкы издеп аткандар болсо, көрөсүздөр. Мына башын көрсөң, келе башы мына жаныбар артынан казыктарын, көкүрөктөрүн мындай көрсөтөйүн. Сорлар. Көкүрөктөрүн көрүңүздөр, мына, машалла. Бутунда шишик пишик деген жок аба? Жок. Таза. Таза. Гарантия. Казыгы таза дейт буюрса, мына. Өздөрү дагы көрүп атасыздар. Сорларын да тартып койгон. Жаныбар. Нар жака буруп койгун. Артыңкы мына соорсу деле мына экиге бөлүнүп, сонун бабысын кетирип коюптур. Эми негизи алган адамга тарбия бериш керек экен. Чаап көрсөм. Бир чабан десе болсо, бир мына узатып койсок да боло берет эми а. Бир узатып чаап койсоң. Жаныбарды бир узатып көрсөтөлү, мына ушундай күлүк жылкы издеп аткандар көрөсүздөр. Эми мындай минип, бурумдары бүт тарбиясына үйрөнүптүр да. Машалла, мына жаныбар куйрукту жайып алып, өзүн алып жүрүшү кенен. Негизи баягы палбан келсе дагы жаныбар. Машалла, мына жаныбардын кеткенин караңыздар, машалла, мына. Өзүн алып жүрүшү жеңил, курч экен өзүчү. Буруп койгон. Эки жака дагы буруп көрсөтүп кой. Эй, айлансаң мындай айланып. Айландырып буруп көрсөтүп койгон бурумдарын дагы. Уже ал жак тарбиясы бүт эле келиптир, мына караңыздар, машалла. Баягы беш бешке дагы тарбиялап үйрөтүп алам дегендерге өтө мыкты. Амадорду дагы жакшы билесиздер. Өтө катуу жарап жүргөн жылкы болгон. Мына ушул аттын түз баласы, туугандар. Өздөрү да көрөсүздөр. Бул жаныбардын баасын канчага коебуз аба? Мен эми линиясы таза, ошон үчүн 600 деп атам да. 600 деп атасыз. 600 000 сом кеми болот да. Кем болот. Келип көрүп, сүйлөшүп, соода кылган адам алат. Негизи мындай сырттан эле көрүнүп турат, тону таза жылкы экен жаныбар а. Кол бала, ошо колумдан бери өзүм бээлерим балдар да. Энеси кандай, чоң бээ беле? Энеси чоң беле өзү. Энеси да чоң бээ эле. Энеси чоң беле. Машалла, мында. Энеси карагер эле, бирок бул алиги Амадордун копиясы да. Атасын тартып десеңиз а? Атасын тарткан. Атасын тартып, мына ушундай түшү дейт. Амадордун түз баласын мына өздөрү дагы көрүңүздөр, туугандар. Экранга агабыздын WhatsApp связь номерин калтырабыз. Беш бешке жакшы күлүк ат издеп аткандар болсо, көрөсүздөр. Буюрса дагы жакшы тарбиялап үйрөтсө, ошол Амадордун ордун басат, кудай кааласа, мына. Көрөсүздөр. Жакшы, соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.